Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Ош облусу Кара Суу районуна караштуу Жоош айыл өкмөтүнүн Агартуу айылынын ардактуу тургуну болгон кымбатыбыз Бегматова Каниет апабыздын бүгүнкү өздүк майрамы бейишке дагы бир кадам жакындашы менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Караанын нечен кошуучу экен демге дем, апалар асыл баланы бакка теңдеген, мээрими дары мертинип турган убакта ушундай апа сыйкыры күчтүү пенде экен. Апалар барда күлкүгө толот үй ичи, дүйнөнү нурдайт бир жолу жаркып күлүшү. Ашыкча байлык, дөөлөтүң мага не керек, апакем турат үйүмдүн болуп ырысы. 69 жаш курак бак сунуп, жаркып күлүңүз, энеке, сизге чексиз да биздин сүйүүбүз. Кудайым сизге бак таалай гана ыйгарсын, кубанчы үйдүн кут болсун өздүк күнүңүз. Апакем, апам оу, асыл затым, биздин бактыбызга көп жашаңызчы, биз сизди жакшы көрөбүз деп уулдарыңыз Замир, Дамир, Асан, Үсөн, кыздарыңыз Жумагүл, Миргүл, келиндериңиз Гүлжамал, Акмарал, Алина, неберелериңиз Рамиль жана жалпы жакындар сизди кубанычтуу куттукташат. Алыс кетсем үйүмдөн кабатырланып, күнү түнү уктабай санаага батып, кара чачың агартып, бизди чоңойттуң. Рахматымды айтсам да, таманыңдан өпсөм да, аздык кылат, апакем. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым, оорубачы, апаке, узун өмүр каалаймын. Алтын апакем.